Саламатсыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр! Саат 5. Бул учурда баарыңыздар уктап жатсаңыздар керек. Бул учурда жумушун кимдер баштайт? Албетте, тазалыкта иштегендер. Бүгүн ошондой айым менен, Катя эже менен маек болмокчу. Биз менен бирге болуңуздар. Саламатсызбы, Катя эже, кандайсыз? Иш жакшы. Иш илгери болсун! Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Иштериңиз кандай болуп атат? Иштеп атам, мына, иштеп атам, балам. Келиңиз, ордуңузга мен шыпырып турайын, бир аз маек куралы сиз менен. Келиңиз, келиңиз, мага бериңиз, мен шыпырам, сиз менен маек курабыз. Сиз азыр канчада жумушка чыктыңыз? Мен саат уже 4:30да чыктым. Биз сизге 5те чалсак, жумуштамын дедиңиз го. Ага. Анан биз сизге шашып келгенбиз. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Сонун. Жакшы. Бул тармакта канчадан бери жумуш кыласыз? Мен Келиңиз, мына. бул тармакта уже 33 жыл болду. Ай да. Шыпырып жүрөм. Балдарымды, үч балам бар, балдарымды ошодон чоңойтуп. Кыргызстанда жашаганыңызга канча болду? Казак Ага. Кыргызстанга жашаганым уже 45 жыл болду. Ана жакта жууп да келатыр. Экөөбүз жууп кетпесин машина. Жубайт. Анан? 45 жыл болду не жашаганыма. Мен мындан 25 менен иштей баштадым да. Балаларым кичинекей болуп, соны иштей баштадым. Ничего, баарын Мындан башка жумушта да иштейсизби? Жок, иштемейм. Ушул элеби? Ушундай иштеп атырмын. Ничего, тазалыктан жаман болдум деп айтпайм, баары сонун, жакшынакай, балдарымды окуттум. Бүт баары Бул жака сонун. турмушка чыккансыз? Буяка турмушка чыктым. Жолдошуңуз эмне жумуш кылат? Атаң жаныма алып алдым жолдошумду. Жакшы. Жанымда экөөбүз бирге чогуу иштейбиз. Ол 18 гана иштейди, мен болсом калай иштедим, сону иштеп калдым. Балалар кичинекей болуп иштеп калдым. Мен эч кандай да жаман болдум деп айтпайм Кыргызстандан. Сонун, жакшынакай жасап атам. Мен уже Мен жакында эле Астана шаарынан келдим, ал жакта жашап туруп келдим, бирок ал жактан кыргыз апаларды жолуктура алган жокмун. Анан бул жака келип, сиз менен таанышып, эртең менен сүйлөшүп атсак эле, казакча сүйлөсөңүз, аябай жагымдуу болуп кетти мага. Анда бүгүн барып тартып келегили депчи. Анан эгер сыр болбосо, бул жактын айлыгы, акысы кандай? Айлык ашы азыр жакшынакай. Жакка. Биздин директор азыр жакшы иштеп, уже неге кетти, мэрага кетти. Алиев сонун иштеди. Көп болсо бир жыл, калп айтсам, 1,5 жыл иштеген жок. Сонун иштеди, зарплатамызды көбөйтүп берди, спецвещилерди, сабын, бүт баарын берди, сонун иштеп атыр. Формаңыздар өзгөрүп калыптыр, мурда башкачараак. Башкадай болгон жок, азыр жакшы, тазалыкта жакшы. Уже ол киши көтөрүлүп кетти. Азыр башка директор келип деп атыр го, баарын кылып, зарплата вовремя береди. Ну, кетти, короче, ол киши кетип калды. Ордуна башка Канча директор. аласыз айына? Айына мына жерден 22 аламыз. Бул жерде, бул центральный улица, биз эс алмайбыз. Түштөн кийин де чыгабыз, не кылабыз, бул жерде иштей беребиз. Жумуш канча саат болот? Жумуш сонда биз азыр иштейбиз 4:30дан саат неге дейин, где-то 8:30да битемиз. Үйгө барабыз, кайта чыгып, кайта подборларыбызды кылабыз, өзүбүздүн акырындап иштеп жүрө беребиз. Сиздерге выходной күн деген жокпу? Выходной күн деген жок эме. Енді мындай барып келип турам. Бул центральный улица, оған за то что төлөп берет да, төлөп берет, а бірақ иштей беремиз. Ешқандай тазалыққа не жоқ, жаңағы жалоба жоқ қазір. Сиз көнө алыпсыз да бул жумушка, э? Иә. Бул Да. жумушка Мен бұл көнө. Жұмыстан жаман болдум демеймін, көнүп алдым. Ертең ерте шығамын, іштеймін, өз ішімді білемін. Мастерім келеді, текшереді бәрін, кетеді. Рода қанша болды, айттым ғой, 34 жылдан бері құдайға тоба, ешқандай жалоба жоқ. Я мен мастерімді де подвинуть еткім келмейді, мастерімді де, чтобы балам спокойно да, о да іштесін, мен де іштеп жүре беремін. Таныды. Жакшы. Мындай учурлар болобу кээде, жумушка чыксаңыз, машиналардын сиздерге тоскоолдук кылгандары же А, жоқ. жашооңуздарга? Бұрын болған. Бұрын болған, а қазір болған жоқ, за то что қазір видеоканал деген бәрі не бар ғой, жаңағылардың бәрін қойып қойды. Қазір тоқсал жоқ. Біз за то что ерте почему шыққаным, транспорт аз болсын депші. Маған жақсы да, өзім спокойно іштей беремін. Тоскоолдук азыраак болот, э? Тоскоолдук, аха, аз болады да, іштеп жүре беремін да өзім спокойно. А жай шығып қалсам, қазір уже пробкалар басталады да, іштеп қоямын. Іштеп қойғаннан кейін, біткеннен кейін қайта тексеремін орын қандай болды. Қазір елдер сондай да, біреу таштап кетеді, біреу. Сен айтқандай, біздің тұрытымызды ешкім не қылмайды да, біз не қылмайды. Таштап пакеттер кетип койгон. Сол үчүн биз кайтадан текшерип жүрөм да улицам кандай болсо, тем более бул центральный улица, аэропорттун жолу дегендей. Сол үчүн иштеп атам, эч кандай эмне жок. Дагы кайсыл жерде шыпырабыз, жүрүңүз. Болду, бүттүм го мен, сендерди күтүп бүттүм Биз го. кечип калган турбайбызбы андай? Саламатсызбы, кандайсыз? Иш илгери болсун. Рахмат, рахмат. Таң эртең эле жумушту баштапсыздар анан. Саат 5те чыгабыз. Биз бир аз кечип калыптырбыз сиздерге. Биз ойлогонбуз да, саат 5те барсак жетишип калабыз го деп. Көрсө, сиздер эрте баштайт турбайсыздарбы? Ооба да. Бул жак менен азыр жубайыңыз менен сүйлөшүп келе жатабыз, сиз менен да таанышалы дедик. Саат 5 болбой чыгабыз. Жакшы. Сиз да бул тармакта жубайыңыз менен биргеликте чогуу иштеп келе жатасыз да, 40 Ооба. канча жыл болду дейт. Ооба да. Жакшы. Ооба да дейсиз го, бат баттан жооп бересиз го мени коркутуп. Кана, сизге жардам берейинби? Ооба. Баклажкаларды каяка салыш керек? Сени Келиңиз, мына ачып турайынбы? Сени коркутасың. Коркута албайсыңбы? Сиз мындан башка да жумуш кыласызбы? Жок, башка. Кылбайсызбы? Буларды каяка салыш керек? Башка жумуш жок. Жокпу башка жумуш? Жок. Каяка салайын? Сала берейин, э? Ооба, жарайт. Дагы кайсыл жерлериңиздер калды тазалай элек? Дагы бир көчө бар. Коммунар көчө деген. Сол жерде. Дагы бир участок бар бир көчөдө. Бир көчөдө дагы бир участок бар. Рахмат. Сиз канчага чыктыңыз? Неме? 66. Жакшы. Анан мындан сырткары дагы сиздерге айлык акыдан сырткары адамдар жардам береби же кандай жардамдар келип турат сиздерге? Берет анда санда. Э? Берет. Канча балаңыздар бар? Үчөө. Ортодо үчөө. Канчанчы класста окушат? О, менде Неберелери бар. Немерелери бар. Сиз да казаксызбы? Казакмын. Э? Мен местныймын. Жубайыңыз казак, а сиз бул жака турмушка чыгып калып кеттиңиз беле деп ойлоп аткам да сизди кыргыз агай го деп. Кандай айтсам болот? Ошол жерде эжеси турат, жашайт. Сол эжесинен келип мен Таанышып калдыңыздар. Мен таанышып калдым. Анан алып калдыңыз. Ооба. Сол. Жумушуңуз өзүңүзгө жагабы? Жагат. Жагат. Жумуш жакшы. Абдан жакшы. Анан сиз бул жумушта иштеп жатканыңызга канча жыл болуптур уже? Анан ар кандай кыйынчылыктар, ар кандай убактар болот, мезгилдер болот. Бирок азыр жакшы, сиздерди жакшыраак карап калышыптыр. Анан кандай тоскоолдуктар болду эле ушуга чейин келип, адамдар менен болгон мамилеби же ай жатпайлы? Адамдар менен жакшы жашам. Э? Сиздерге кандай мамиле кылышат? Көнүп деле калдыңыздар да, э? Бизге желание айтат. Э? Рахмат дейт. Көбү. Сиздер бар үчүн биздин шаар тазарып, күндөн күнгө көркүндөй чыгып атпайбы? Кандай да? Жубайыңыз жака басалыбы? Жүрүңүз, жубайыңыз жака басалыбы? Басалы? Жүрүңүз. Чогуу сүйлөшөлү, э, бир аз. Кайсыл жака барасыздар эми? Биз ба? Биз үйгө кетем, тияка Коммунарага барам. Сол жака барасыңар. Болупту. Башка двориктер да бар азыр. Жок, бизге башка эмне кереги бар? Биз силерге келбедикпи атай? Коммунарага да барасыңарбы? Барайлыбы? Чоң рахмат сиздерге. Ыраазычылык билдиребиз. Бизге ушинтип таза шаар кылып, күндө жумушка чыгып, жашыңыздарга карабай аракет кылып, иштеп, эмгектенип атасыздар. Бул дагы ак эмгек. Сиздерге чоң рахмат бүгүнкү күнгө. Сиздер менен баарлашканыбызга аябай кубанычтабыз. Сиздерге ийгилик, ден соолук эң биринчи. Рахмат. Үй бүлөңүздөргө тынчтык каалайбыз. Жакшы жүрүңүздөр, бактылуу болуңуздар. Сиздерди көрүп аябай сүйүнүп жатам. Сендерге де, сендер менин баламдайсың да. Сендерге ден соолук тоже. Эмне кыла бериңдер, чоңая бериңдер. Жакшылык көрө бериңдер, үйлөнбөгөндөр үйлөнүңдөр, жакшынакай семья куруп, Жогорку Кеңешке дейин, депутатка дейин бара бериңдер. Чоң рахмат. Ладно, давай, кызым, жакшы. Чоң рахмат, апай, келиңиз. Давайте, жакшы. Жаным, рахмет. Бактылуу болуң. Макул, сиздерге дагы. Бактылуу болсун, акча табылат, ден соолук. Мен сүйгөн адам. Жакшынакай не жигит тауып алып, соган үйлөнүп, бала чагалы, биздин жашыбызга жетиңдер, пенсионерка болуңдар дегендей, сондай. Макул. Депутат болуңдар, президент болсоңдар да болот. Сиздер да эч качан оорубаңыздар, жакшы жүрүңүздөр, өзүңүздөр жакшы караңыздар. Макул. Айткандарың келсин. Макул. Давай. Өзүңүздөр көргөндөй эле, биздин ата апабыз менен тең инсандар бул жерде тазалыкта иштеп жатышат. Таң эртең менен чыгып, биз уктап жатканда булар көчөгө чыгып, шыпырып, тазалап, мусорлорду терип, баарын тазалап турушат. Келиңиздер, тазараак бололу, таштандыны азыраак таштайлы, Бишкегибиз өнүксүн десек, тазараак жашайлы демекчимин. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот. Биздин менен бирге болуңуздар, кызыктардын баары алдыда.